Урматтуу кыргызстандыктар, энергетика тармагы боюнча маалымат берүүнү туура көрдүм. Союз мезгилинде электр энергиясын өндүрүү өзүбүздөн ашып, кошуна өлкөлөргө экспортточубуз. Эгемендүүлүк алгандан бери бир дагы ГЭС курулбаптыр. Элдин саны дээрлик 1,5 эсеге өсүптүрбүз. Курулуштардын саны да эселеп өсүптүр. Ал эми электр энергияны колдонуу 1991 жылы 9 миллиард болсо, бүгүнкү күндө 16 миллиарддын тегерегинде болууда. Чоң кубаттуулуктагы трансформаторлор, жогорку чыңалуудагы аба чубалгалары да жаңыланган эмес. Электр жабдыктардын эскирүүсү дээрлик 80%дан ашкан. Ошол электр жабдыктары Союз мезгилинде курулуп, бүгүнкү күнгө чейин иштеп келүүдө. Анысы аз келгенсип, энергетика тармагынын карызы 137 миллиард сомду түзөт. Так кесе айтсам, энергетика тармагыбыз чалажан болуп калган. Акыркы 15 жылдан бери кыш мезгилинде өзүбүздөн чыккан электр энергия жетпей, кошуна өлкөлөрдөн 3 миллиард киловатт саат электр энергиясын 3 сомдун тегерегинде импорт кылып сатып алып келебиз. Мурунку бийликтегилер 5 сомго чейин алып жүрүшкөн. Аны элге 77 тыйындан беребиз. Андан тышкары, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө 50 тыйындан, тоолуу жана алыскы барууга кыйын болгон аймактарда 77 тыйындан лимитсиз берилип, ортодогу айырма баягы эле энергетика тармагынын 137 миллиард карызынын үстүнө карыз болуп кошулуп келет. Былтыр биз тарифтерди кандай кылдык? Токен казган тармактарга 5 сом 4 тыйын, мамлекеттик жана орто ишканаларга 3 сом 40 тыйын, ал эми элге 77 тыйындан калтырдык. Ушундай жол менен энергетика тармагынын карызын өстүрбөй кармап туралы деген аракет болуп жатат. Келечекте карызды толук жабабыз. Энергетика тармагы мамлекеттик кышта дагы толук кандуу өзүбүздүн электр энергиябыз менен тейлөөгө мүмкүнчүлүк алат. Ал үчүн ушул тапта 50ге жакын орто жана кичи ГЭСтер курулуп, камбарата бир ГЭСин курууга даярдык иштери жүрүп жатат. Эми бүгүнкү айрым жерлерде свет өчүп жаткан маселеге токтолоюн. Азыркы учурдагы энергетика тармагында болуп жаткан жагдайлар боюнча түздөн-түз маалымат алып жатам. Атайын өчүрүүлөр болгон жок. Катуу сууктан улам электр энергиясын керектөө бир кыйла жогорулап, электр жабдууларга күч келүүдө. Ошого байланыштуу электр жабдыктарды сактоо максатында жана авариялык өчүрүүнүн алдын алуу үчүн электр энергиясын өчүрүүгө аргасыз болууда. Эгерде электр керектөө кубаттуулугун азайтуу иштери өз убагында аткарылбаса, бул Кыргызстандын энергетикалык тутумун гана эмес, жалпы Борбордук Азиянын бириккен энергетикалык тутумун системалуу аварияга алып келиши мүмкүн. Кыскасы тоготер жерин айтсам, эскилиги жетип жүрбөй калган машинаны капиталдык оңдоодон өткөрүп алгандай эле, өкмөт электр жабдууларынын эскилиги жеткендигине карабастан, кесипкөй адистерибиздин күчү менен кышка жакшы даярдык көрүп калганбыз. Кудай буйруса кыштан жакшы эле чыгабыз. Анча-мынча ыңгайсыздыктарды жараткан болсок, жалпы элден кечирим сурайбыз. Бирок жылдан жылга энергосистемабыз оңолуу жолуна бара жатат. Ал үчүн бардык күч-аракеттерди жумшап жатабыз. Сөзүмдүн акырында элге кайрыларым, жогорудагылардын баарын эске алуу менен, ушул жылдын май айынан баштап электр энергиясына болгон тарифте 77 тыйындан 1 сомго көтөрөбүз. Антпесек энергетика тармагыбызды биротоло жоготуп алуу коркунучу бар. Себеби бүгүнкү күндө өзүбүздөн өндүрүлгөн электр энергиянын өздүк наркы Токтогулдан чыккан жеринде 21 тыйын болгону менен энергетиктердин эмгек акысы, эскилиги жеткен трансформаторлордун зымдары, мамычалардын алмаштырууга кошулуп олтуруп 1 киловатт саат электр энергиянын өздүк баасы 2 сом 38 тыйынды түзөт. Калганын өзүңүздөр талдап көрсөңүздөр болот. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевич.